Биз азыр клиентке келдик, насостун чечтик, насостун ротор уже болуп алган, жаңы насос алып келдик, башка эле бирок чат келет. Вило циркуляционный насостуку, оригинал, калың жагы, бирок жагы чак келбейт. Чак келбеген себебинен муну кесип туруп, бул жагын бияка тагабыз, штекерин. Могу американка менен сындырып сындырып алдык. Штекер керек, насоско тагабыз муну, анткени дальше бияка тагылат да штекер. Азыр ушуну кураштырып, анан орнотобуз. В общем, эски насостукун алып туруп, бияка чыгарып койдук. Эми мында прям аккуратно кылып кескилеп жасаган жокпуз, анткени үй муздап атат, үйдү жылытыш керек, эшик суук. Дагы ушундай болот, азыр коебуз. Все, в общем, котел иштеп атат, циркуляция кетти. Мындай алып чыгарып кошуп койдук, лайфхак. Ошо бизге болсо чалып жазгыла, ремонт котел боюнча.